Но без реформа жөндөгө жүрүп жаткан жагдайлардын баарын мен бакылауга бардыгынын эсебин тыңдаймын. Сол коргоо органдарынын иштеп жаткан чарбаларын айтууга дайым болуп. Сот жүйөсү асыресе эмне болуп жатыр? Полиция жүйөсүндө эмне болуп жатыр? Башка коргоо органдарында. Адейлеген прокуратуранын комитети барбы? Соларды карайт. Сол жөнүндө дайым болатын болду. Сегодня доложил главе государства о ходе реализации плана нации, 100 конкретных шагов. По итогам отчета глава государства поставил ряд задач, в том числе по обеспечению, усилить работу по обеспечению законности и правопорядка, а также повышению правовой грамотности нашего населения.